Dilmurat Ergashev үйүнөн 1 чакырым алыстыктан дары сатып келе жатат. Ал Чүй облусунун Көк Жар айылында жашайт. Аймакта кичи маршруттар каттаганы менен автобустар жүрбөйт. Мындан улам шаардык транспорттун жүргүнчүлөрү менен кысылышып, же минтип алыс болсо да керектүү жерине жөө барып келишет. Жумушка барган маалда аябай тыкыныч болот. Даже токтобой калат маршруттар. 15 минут болуп калат, 20 минут баркандай болуп калат да. Бирок эмне жүрсө жакшы болмок. Автобустарды койса ушу жака. Эми көк жарлыктар да автобустар да каттай баштайт. Себеби мэрия жакында 120 электробус сатып алат. Ал үчүн Азия өнүктүрүү банкы 120 АКШ доллар бөлгөн. Алар келсе Бишкектин четинде жайгашкан конуштарда, анын ичинде Көк Жар айылында да автобус каттайт. Автобустардын жүрүшү үчүн план түзүлүп, схемасы да чийилген. Көк жардын ичин айта кете турган болсок, ичинде микроавтобустар камсыздап келе жатат бүгүнкү күнгө чейин. Бирок жанагы чоң көлөмдөгү автобустарды жүргүзүү боюнча дагы пландарыбыз бар, схемасы чийилген. Автопаркка жаңы автобустар келер менен ошол схемалардын үстүнө жүргүзүү боюнча пландарыбыз түзүлгөн. Ошондой эле кесилиш жолдордо унаалар бурулганда жөө жүргүнчүлөр өтүп жол тыгыны пайда болууда. Бул көйгөйдү жер өтмөктөрүн куруу менен чечсе болот. Калаа башчысынын айтымында 10-15 жер астындагы өтмөктөрдү каза турган техникалар бар. Баягыдагы асфальттын баарын казып, баарын жаап салып 2-3 ай жарым жыл жатпайт. Мен Алматыдан көргөм ушундай техниканы. Жолдун астына казып кирет, туннель кылып, тиягынан чыгып кетет. İçin kafelerinden öğütüp, vardığın abar olduğu da svetlerini koyup koysak, her bir, bir kança peşekotlu, perikotlu yerin astımen ötüttüren kılışımız gerek. Men bunu da özümden planıma girgizip atam. Борбордогу транспорт тыгынын азайтуу үчүн эстакадалык жолдорду куруу планы да быйылкы жылдын иш планына киргизилген. Ал Кытайдын жолдорду оңдоого бөлүнүүчү 244 миллион юань каражатына салынат. Фучика Левтостой көчөсүндө, жана Фучика келип туруп Дыйкан базарына такалып тупик болуп калган, ошону Баха көчөсүнө чыгаралык деген оюбуз бар. Анан Молодая гвардия жана Левтостой аябай тыгымдар көп, ошону да бир Молодая гвардиядан ушу Чапаев көчөсүнө чыгарып, ошол жакта бир эки өрүндүк транспорттук развязка болуш керек. Үчүнчүсү Төрөкул Айтматов көчөсүндөгү темир жолдун алдынан Левтостой көчөсүнө чыгарылат. Ал эми 4-түнчү көпүрөгө каражат артып калса, Анкарадан 7 апрель көчөсүнө чыга турган эстакадалык көпүрө курулат. Муну менен адистердин белгилешинде ички транспорт тыгынын бир кыйла азайтууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Анара Мамбеткадырова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.